Кече күнү социалдык тармактарда Бишкекте жана Беловодск айылында белгисиз бирөөлөр кичинекей балдарды урдап, алардын ички органдарын кесип алышып жатыптыр деген айын кеп тараган. Анда Сокулук районунда эки кыз уурдалып, бирок бир нече убакыттан кийин бирөөнүн бөйрөгү жок болуп табылган деп айтылган. Бирок маалыматты текшере келгенде аталган райондо эч кандай адам уурдоо боюнча арыз түшпөгөнү белгилүү болду. Укук коргоо органдары социалдык тармактарда жайылып, элди дүрбөлөңгө салып жаткан маалыматтарды толугу менен төгүндөштү. Анда бүгүнкү күнгө чейин бир да жолу адам органы сатып боюнча факты катталган эмес дешет алар. Бул эч кандай чындыгы жок. Былтыркы жана быйылкы жылда мындай бир да факт катталган жок. Биздин министрликте быйылкы жылдын 10 айында 600 факт катталган жаш өспүрүмдөрдүн 10 айдын ичиндечи. Анын 587 кайрадан табылган бул күндөрчү. Азыр 13 бала изделүүдө да. Уурдалган же болбосо мүчөсүн сатып башка фактылар менен андай бизде жыйынтык жок. Ар бир жоголгон бала боюнча бизде талдоо жүргүзүлөт. Ички иштер министрлигинен билдиришкенде, Кыргызстан сымал аз калктуу өлкөдө адамдын дене мүчөлөрүн сатуу дээрлик мүмкүн эмес. Мындай кылмыштар көбүнесе көп калктуу өлкөлөрдө кездешет. Ошондой эле медицина жагынан алганда дагы бир адамдын ички органдары экинчи адамга дайым эле ылайыктуу келе бербейт. Трансплантация жасаш үчүн бир нече айлаган изилдөө иштери жүргүзүлөт. Жаңы салынып жаткан орган менен кабыл алып жаткан организмдин канынын тобу, айкалыштыктары жана башка көптөгөн жагдайлар шайкеш келиши зарыл. Орган алмаштыруу алып барып эле тияктан качырып барып башкасына тийип коет деген бул туура эмес. Анткени ошол органды алмаштырганда группанын ичиндеги деле төпкөлүшүүлөр болсо деле бир эле экинчи группанын ичинде деле өз ара келишпестик болуп калышы мүмкүн. Аябай молекулярдык деңгээлде. Ошондуктан аны атайын өздөрүнүн процедурасы, тестөлөө системалары бар. Ошондуктан буну карап, балдарды кача алып баран, балдардыкы жакшы болот экен, андай эмес. Эң негизги бул жерде группа ичиндеги төпкөлүштүү. Маселенин экинчи жагы болсо, Кыргызстанда адам органдарын алмаштыруу үчүн тийиштүү деңгээлдеги медициналык шарттар каралган эмес. Буга чейин өлкөдө 20га жакын операция жасалган, бирок анын бардыгы чет өлкөдөн атайын чакырылып келген адистердин көзөмөлүндө өткөн. Мындай операциялар президенттин иш башкармалыгынын ооруканасында эне жана баланы коргоо борбору менен жүрөк хирургиясы жана трансплантология илими изилдөө институтунда жасалган. Бирок азыркы тапта өлкөдө бир дагы трансплантолог калган эмес. Трансплантолог дегенде ойлоп жүргөнбүздө биринен алып биригине тигип койсо эле оңойго деп андай система эмес. Бул симфониялык оркестр кандай 20-30 киши биргелешип кандай бир жакшы бир музыка чыгарып атса, ошондой эле иммунолог, биохимик, гистохимик деп хирург, ошол терапевт, кардиолог кандай оорусу болсо ошого жараштуу бир 20га жакын специалисти бирдиктүү кармап убагында ошонун функциясын дайыма текшерип алып кете турган жыйынтык да. Интернет айдыңында буга чейин деле адамдын дене мүчөлөрүн сатуу боюнча маалыматтар тарап келген. Адистер жарандарды далилсиз учак кептерге ишенбөгө, бирок ошентсе да балдарын тыкыр көзөмөлгө алууга чакырышууда. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.